Баардыгы ошол 22-октябрда болгон иш чаранын негизинде түзүлүп аткандыктан, мага эч кандай түшүнүксүз болуп атат. Эмне себептен мени арасына кошуп коюшту? Эмне себептен, эгерде ушунчалык массалык башаламандыкка, бийликке каршы бир кандайдыр бир мыйзамсыз иш аракеттерге түртүп атат деген шек боло турган болсо, эмне себептен буга чейинки менин жазгандарымды анализ жасашкан жок? Анткени мен тескерисинче ар дайым жазам: мыйзамсыз бийликти басып алуу же бийликти кет деген менен маселе чечкенди токтотушубуз керек, биз тескерисинче мойнунан минип алып, иште, иште дегенге түртүшүбүз керек деп. Менин постторум турат баардыгы. Анан бул айыптын баардыгы ошо 22-октябрда болгон жанагы кофейнядагы жыйналыштан болуп атат. Мен тескерисинче, ошол жыйналыштын чогулушкан адамдар кечинде жазып атышат, комитет түздүк деп. Мен жазып атам алардын постторуна: а кимдер түздүңөр? Жакында айтабыз дейт. Ай, жашырбай, силер дагы жабык эшик аркасында чогулуп калдыңар беле, аттарын атагыла деп атам. Тескерисинче мен ошол сөздөрдү айтып атсам, мени бияка кошуп коюп атышат да. Бул коюлуп аткан айыптар буга чейинки жолугушуулар дейт, буга чейинки, мындан кийинки деп атат. Бири дагы тергөө учурунда тергөөчү тарабынан суроо берилген жок мага. Мисалы үчүнчү, менин кылып келген иш аракеттеримдин баардыгы мыйзамдуу талаада болгон. Мен эч качан мыйзам бузууга же бир кандайдыр бир мыйзамсыздыкка үмүт кыла турган иш аракеттерди кылган эмесмин. Тергөө учурунда эмне үчүн мени ушул жалгыз ушул топ менен болгон байланыш бар деп аныктайт? Ой, мен бийликтин башында тургандар менен да байланышам ар дайым. Мен баардык министрлер менен сүйлөшөм. Мен көбүн айтам: эй, алдын алгыла, могул жерде алдын алгыла, бул жерден оперативный штаб ачкыла, могул жерде маалымат саясатыңарды жакшырткыла. Мен канча министрге жашыруун болсо да көмөктөшүп келдим, могу аябай слабый болуп атат деп. Эмне себептен мына тергөө бир гана туура эмес жактарын санап коюшту да? Аныктагыла, бүт телефонум силерде, бүт баардыгы. Кааласаңар, 24 саат сурак кылгыла, тиешелүү мен байланышкан адамдарды чакыргыла. Мен азыр аттарын атабай эле коеюн, бирок ошол эле министр, ошол эле Кыргызстанды башкарып аткан адамдар менен бетме бет отуруп сүйлөшсө болот. Мен кандай чыгуу жолдорун айткам. Мен эгерде мынау жерде жазылып аткандай массалык башаламандык, бийликти алмаштыруу деген кырмындай көз карашым болгондо, урматтуу сот, мен анда Тажикстан менен болгон кайгылашууда тескерисинче отуруп алып бийликти айыптамакмын. Ай, оозуңарды ачпай эмне кылып атасыңар, мына силердин контрразведка иштебей басып келди деп, мен тескери ошол жерден пайдаланмакмын. Мен күнү түнү тескерисинче бийликке кол кабыш кылып жардамдаштым. Мына ошолорду эмнеге ушул тергөөлөр иликтөө жасаганда эске алышкан жок? Жаман ою болсо, бийликке каршы кадам жасайм десе, дал ошол кризис учурда уникалдуу мүмкүнчүлүк болгон элдин баарын айтканга. Мына башчыларыңар иштей албай чек арада кол салып атат, мына бийликтин канча рычагы болсо, массалык маалымат каражаттары менен иштей албай атат деп тескерисинче айып коймокмун. Мен бир айып кылган ишти колго алган да жокмун. Мен айттым, бул жарандык милдетибиз деп. Ошондуктан массалык басаламандылык, мындай бийликти басып алуу деген айыпты мага койгону өзү мындай логика туура эмес келип калды да. 1993-жылдын 30-январында Бишкек шаарында туулган, УНТБ Дос Кыргызбековдун жараны, үй бүлөлүү, үч балалуу. Мурда соттолгон эмес. Бишкек шаарынын Токтогул көчөсү, 87 үйүнүн 33-квартиринин тургуну Бейшенбек уулу Атайдын кармалуусун мыйзамдуу түрдө негиздүү текшерүү жөнүндөгү өтүнүчүн жана ошондой эле ага карата бөгөт коюу чарасын тандоо жөнүндө өтүнүчтөрүн карап чыгып, тергөө судьясы Кыргыз Республикасынын Жаза процессуалдык кодексинин 32, 96, 97, 264, 265, 266-беренелерин жетекчиликке алып, токтом кылат. Тергөө тобунун жетекчиси Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы ага тергөөчү Жапековдун шектүү Бейшенбек уулу Атайдын кармалуусун мыйзамдуу жана негиздүү таап берүү жөнүндө өтүнүчү канааттандырылып, Бейшенбек уулу Атайдын кармалуусу мыйзамдуу жана негиздүү эсептелинсин. Ошондой эле тергөө тобунун жетекчиси Жапековдун айыпталуучу Бейшенбек уулу Атайга карата бөгөт коюу чарасы катары камакка алуу түрүн тандоо жөнүндөгү өтүнүчү канааттандырылып, Бейшенбек уулу Атайга карата бөгөт коюу чарасы катары камакка алуу түрү тергөө мөөнөтүнө, катап айтканда, 2022-жылдын 20-декабрь саат 17:59га чейин тандалсын жана Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигине караштуу жаза аткаруу кызматынын 21-мекемесине жайгаштырылсын. Токтомдор жарыяланган күнүнөн тартып 500 күндүн ичинде Бишкек шаар сотуна апелляция тартиби аттанышы мүмкүн. Тергөө протоколу кол коюлду. Эми бүгүн 1-Май район соту түшүнүктүү болду. Бул саясий куугунтук деп айтып койсо болот. Атай Бейшенбек бул эч кандай призыв эмелер менен алектенген эмес. Тиги комиссиянын баягы, эмне дейт, бир комиссия уюшпады беле, ошондо комиссияга катышкандыгы далилденген жок. Бирок анга карабастан бүгүн 1-Май район сот тергөө соту ушундай чечим кабыл алды. Атайды СИЗО 1ге деп туруп, 21-учреждения га деп туруп жапты. Бул мындайча айтканда, бүгүнкү күнү Кыргызстанда мыйзам жок деп айтса болот. Бүгүн мыйзам жок. Азыр деген мыйзам болсо, ошол эч бир далил жок нерсени уже мындай хотя бы башкаруу чарасын бөлөкчө чыгарып коймок. Бирок бүгүн мындайча айтканда, сот системасы, бул уже сот системасы, бул килейген бир судебный ветвь власти деп коет. Ошол ветвь власть тин өлгөнү да. Булар уже полностью, толугу менен, мындайча айтканда, бийликке эле башкарып калган. Бийлик эмне дейт, ошондой болот деген сөз. Биз 5 күнүн ичинде, биз 5 күндүк мөөнөтүбүз бар. 5 күндүк мөөнөтүбүздө биз муну азыр кайтадан обжалование, апелляциялык арыз менен, даттануу менен биз Бишкек шаардык сотко кайрылабыз. Эми чек жок да. Мен ушундай сабырлуу, бекем адаммын. Атай мектепте да ушундай бала болчу. Атай 4 жана 5 деп жазып койгон грамотаны албай, ошол жерден ызы мен 4 алган эмесмин, мен жалаң 5 алчумун, эмнеге мага мындай грамота берген деп. Ошо төртүнчү класста ушундай бала эле да, чындыкка алып бурушкан бала болчу да. Анан кийин бул жакта эч кандай мыйзам Кыргызстанда иштебей калыптыр, эч кандай следствие иштебей калыптыр. Постановление. Мындай бул жакта чындык, следствие жүргүзүп, мындай кичине сурак алып, жок болгон калптын баары жазылыптыр. Барбаган жагына барды деп жазылыптыр, катышпаган Ватсапта бар деп жазылыптыр. Бул только мындай калптын баарын жазып, эч кандай мындай бир жок. Бул жөн эле турган здание экен да, жөн эле адамдарды азапка салган здание экен ошо.